Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, бизнесмендер, ишкерлер, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге дагы бир акча таба турган, акча чыгара турган станок көрсөтөбүз. Ал кандай станок? Мына ушундай эле кадимки күрөктүн сабын чыгара турган станоктор комплеги менен сатылат, туугандар. Бул дарек Сокулукта, белгилүү бир даректе цех иштеп жаткан экен. Жагдайга жараша, шартка байланыштуу бул станокторду бир ай эле иштетип, эми сатууга коюп атат. Бул өзү үч бөлүктөн турат. Азыр мен сиздерге чекеден көрсөтүп берем. Шаймандары менен мына ушул станок, көрүп турасыздар, мына көк түстө. Бул Россияда чыгарылган российский станок, туугандар. Ушул станоктор менен мына мындай кадимки биз жер казган совковый, штыковой күрөктөр бар эмеспи, ошол күрөктөрдүн эле кадимки сабы. Бул жагын, арка тарабын кадимки биздин колубузга ылайыктуу кылып, бир аз тоголоктоп, думук кылып чыгарып берет. Ал эми бул жагы, күрөк тарапка кире турган жагын бир аз дагы конусный формада чыгарып берет. Негизи рейканы, төрт бурчтук рейканы мына жерге алып келип салганда, бул жерде бычагы иштеп отуруп, анан сап бул жагынан чыгып калат, туугандар. Бул жагынан тоголок формада чыгып калат, кадимки биз кармай турган эле сап. Ушул станок төрт бурчтук рейканы тоголоктоп чыгарып бере турган станок. Бул биринчиси. Ал эми экинчиси, бул болсо өзүнчө турган станок, көрүп турасыздар, атайын столго орнотулган. Мына бул чекеден сала турган болсок, туугандар, күрөккө катый турган жагын конусный формада ушул жерге салганда, атайын точить этип, ошол жерин жылмакай кылып, конус формага келтирип чыгарып берет. Ал эми бул жагы болсо тетириси, бул жагынан салганда аркасын домук кылып, тоголоктоп, колго ыңгайлуу кылып жасап берет. Ушул эки станок. Анан үчүнчүсү бул жакта. Ага чейин мен бул жерде шаймандарын дагы көрсөтүп берейин. Мына бул станоктун дагы, наркы станоктун дагы кошумча шаймандары, кошумча тиштери бар. Мына бул тиштери, мына караңыздар, тиштери бир аз ичкерээк, бир аз жоонураак. Ушундай дагы кошумча тиштери, кошумча шаймандары бар. Бир эле ушул кадимки күрөктүн гана сабын чыгарбастан, кетменге дагы же башка инструменттерге дагы ушинтип сапты чыгарып берет. Ошон үчүн мына кошумча шаймандары, кошумча тиштери дагы сунушталат, туугандар. А бул жакта мына комплегинде шлифовка кыла турган дагы станогу бар. Караңыздар, бул мына жер нары бери келип иштейт экен. Мына караңыздар, мына жерге сапты салып, анан наркы наждагы өзүнчө айланып, бул ролик өзүнчө айланганда, мына бул эмени, сапты ушунча колго ыңгайлуу кылып, жылмакай кылып, ушинтип чыгарып берет экен. Бул станоктун болгону кызматы ушул эле. Анан бул жерге бир аз жылуулук үчүн, туугандар, атайын пушка алган экен, үч фаза менен иштей турган пушка. Бул жылытып берет. Ушул пушка дагы комплегинде кошо сатылат. Болгону үч станок, бир пушка, ушул баары 1 миллион сомго сатууга коюлуп атат. 1 миллион сом кеми бар, жакса сүйлөшүңүздөр. Бирок чындыгында ээсинин айтуусуна караганда, бул бизнести кылып, бул өндүрүштү кылып, жакшы эле пайда тапса болот дейт. Мисалы, мына бул биздин колубузда турган сап өздүк стоимостью ушу 70, 80, максимум 90 сомго чейин барса, ал эми муну сата турган болсо дейт, оптом таркатса өзүнчө бир баа, ал эми розничный бир жерлерге алып барып койдуруп саттыра турган болсо, анда 50-60 сомго чейин пайда тапса болот экен бул ар бир саптан. Ошондуктан, туугандар, бизде эмне көп? Бизде дарак көп. Бизде эмне көп? Бизде терек көп. Ошонун баары бул үчүн сырье бар. Муну эми эки үч баланы коюп туруп эле, станокторду бир жерден орун таап туруп, орнотуп, ишке сала турган болсок, кудай буюрса, аябай жакшы болот. Ушул эле саптан, туугандар, азыр нары жакта 10 миңдей даананы чыгарып, складка басып коюптур. Алар дагы келишимдик негизде сатылат экен. Мына бул жакта көрүп турасыздар, ушу айылдын эле терегин жана бака теректерди, катуу катуу дарактардын жыгачтарын ушинтип алып келип, туугандар, көрдүңүздөрбү, рейка кылып жасап алып келип эле, анан ушул жерде сапты чыгарып, ушундай бир сонун бизнес кылып атат да. Андыктан жаккан болсо, 1 миллион сом кеми бар экен, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мен азыр даяр чыккан саптарын дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Жүрүңүздөр, биз сыртка чыгабыз. Бул жерде өзү ижарада турат экен. Келиңиздер. Мына жакта атайын склады бар. Складта 10 миңдей сапты чыгарып, жыйып коюптур. Ал дагы өзүнчө сатылат экен, туугандар. Жанагы хозтовар саткан ишкерлер болсо, сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, көрдүңүздөр, жыйылып турат. Мынакей, туурасынан, узунунан жыйып койгон. Ар бир оромдо 10дон бар экен. Бул жерде жалпы ушу 10 миңдей даана кадимки күрөк сапты чыгарып, даярдап коюптур. Булар дагы өзүнчө сатылат экен. Эгер алам дегендер болсо, оптом келип, ушул жерде келишимдик негизде алып кое турган болсоңуздар мыналарды, анда ушу өзүңүздүн магазиниңизге коюп алып, жыл бою сиз сатасыз. Зато мына күрөк даяр. Ар биринен жок дегенде, туугандар, кеминде 20 сом, 30 сомдон пайда тапсаңыз дагы, 10 000 даана күрөктөн сиз жакшы эле пайда табасыз деген менде бир жакшы бир ишенич бар. Анткени элге күрөк керек, күрөккө сөзсүз түрдө сап керек, туугандар. Бул ошо хозтовар саткан магазиндерде сатылып эле жаткан кадимки өзүбүздөн чыгарылган товар, продукция. 1 миллион сом. Станокторду бул жерден шарт көчүрүп алып чыгып кетесиз. Алып барып, местаңыз болсо, ишти баштай берсеңиз болот. Сырьедон эми маселе болбойт. Азыр эмне көп? Терек көп. Эмне көп? Дарак көп. Биз дарактуу мамлекетпиз. Жыйынтыктаймын. Экрандагы телефон номерларга тез арада байланышыңыздар, эртерээк аракет кылыңыздар.